Жакында эле интернет жылдызына айланган Бекболот Турдушев президент Садыр Жапаровко жолукту. Эске салсак, 16 февраль күнү Бекболот президентке жолукмак, бирок президент оочолонуу абалында болгондуктан Москвадан келгенден кийин жолугарын айткан. Кечээ күнү президент Садыр Жапаров Бекболотту үйүнөн кабыл алып, чай үстүндө сүйлөшүп олтурушту. Бекболот менен бирге атасы жана блогер Талант Сагынбаев кирген. Ал эми Азирет Осмонов өзүнүн Instagram социалдык тармагына: «Ошентип Бекболотту президентке жолуктурдук. Ачык айтып коюшум керек. Жапаров мени кабыл алган жок. А менин максатым президентке жолугуу эмес. Бекболоттун кыялын орундатуу болчу. Максатыма жеттим. Келечек алдыда», деп жазган ал. Лейлек районунда бензин жок. Исфана шаарында Газпромдон башка бардык май куючу жайлар жабылды. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдирди. Алардын айтымында кечеден бери май куючу жайлардын алдында унаалардын узун кезеги турат. Бир май куючу жай иштеп жатат, калгандары бардыгы жабык. Бензиндин баасы 44-45 сомго чейин көтөрүлдү. Ошол эле учурда күнүнө контрабандалык жүк менен 20-25 күйүүчү май ташуучу уна Тажикстан тарапты көздөй өтөт, деп билдиришти алар. Булак факт кеч. Мына туугандар, лейлекте бензин жок. Заправка, пробка, очередь. Ушундай Газпром нефти, партнер нефти. Ана бензин бар. Башка заправкаларда бензин жок экен, калбапты. Президент Садыр Жапаров 2-3 март күндөрү Казакстанга мамлекеттик иш сапары менен барат. Бул тууралуу президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Дастан Дүйшекеев билдирди. Сапардын алкагында мамлекет башчы коңшу өлкөнүн президенти Касым Жомарт Токаев менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, эки жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин, ошондой эле өз ара байланыштардын мындан аркы келечегин талкуулай турганы белгиленди. Казакстан менен кызматташтыгыбыз жогорку деңгээлде жана иш жүзүндө бардык чөйрөлөрдө эки жана көп тараптуу өз ара кызматташуунун оң динамикасы бар. Биз Казакстан Республикасы менен стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаштык мамилелерди мындан ары чыңдоо максатын көздөйбүз, деп белгиледи Дүйшекеев. Мындан сырткары Жапаров Казакстандын тунгуч президенти Нурсултан Назарбаев, парламенттин мажилисинин төрагасы Нурлан Нигматуллин жана премьер-министр Аскар Мамин менен жолугушаары күтүлүүдө. Соода экономикалык мамилелерди өнүктүрүүнүн маанисин эске алып, Казакстандын ишкерлер чөйрөсүнүн өкүлдөрү менен жолугушуу дагы каралган. Булак Спутник Эч. УКМК Түлеевке чыгарылган өкүмдөрдү жокко чыгаруу боюнча жогорку соттун чечимин сынга алды. 2012-2016 жылдар аралыгындагы Бишкек шаарынын мурдагы мэри Нариман Түлеевке жана башка адамдарга карата автобустарды жана таштанды ташуучу унааларды алуудагы коррупция фактысы боюнча соттолушкан. Ал эми экинчиси мамлекетке 1,600,000 АКШ долларынан ашык өлчөмдө келтирилген зыяндын ордун толтурган. Бирок үстүбүздөгү жылдын февраль айынын башында Кыргыз Республикасынын жогорку соту Нариман Түлеевке карата бардык айыптоолорду жокко чыгарып, кылмыш ишин Бишкек шаарынын Ленин райондук сотуна жаңы кароого жиберген. УКМК Нариман Түлеевке карата Бишкек шаарынын мэри болуп турган кезде коррупция фактысы боюнча сот органдарынын бүдөмүк чечимине коомчулуктун көңүлүн өзүнө бурдуруу, деп эсептейт. Кыргыз Республикасынын УКМК мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилген ушул категориядагы учурларда жазанын сөзсүз түрдө жүргүзүлбөй принцибин сактоо зарылдыгын белгилейт жана бул багытта мамлекеттик комитеттин иши туруктуу негизде улантылат. Кыргызстанда күйүүчү майдын баасы дагы 8 сомго кымбаттайт. Нефти трейдерлер бензиндин баасы дагы 8 сомго кымбаттарын божомолдошууда. Бул тууралуу Кыргызстан нефти трейдерлер ассоциациясынын аткаруучу директору Канат Эшатов маалымат жыйынында билдирди. Анын пикиринде күйүүчү майлоочу майга бааны көтөрүү маселесин чечүү үчүн өз ишканаларын ишке киргизип, чек арада аткезчиликке каршы күрөшүү керек. Баанын кымбатташы Россиялык нефти трейдерлер компанияларга байланыштуу экенин кошумчалады. Булак Медиацентр кеч. Ысык көл жүрөктү дарылайт.
Rossiyalık kosmonavt Sergey Kutsverchkov El Aralık Kosmostuk Stansiyadan tartıp alğan ısık köldün unikaldu süretin Twitter akkauntına jariyaladı. Isık köl bul kar baskan toolordun ortosundagı baalu akvамарин. Al adamdın denesin gana emes, jan dünyosun dagı darılagan balzam. Jüzdögön jıldardan beri adamdarga dem berip kele jatkan Kırgızstandın bermeti dep jazılgan süretin aldına. Kadırdan ısık köldün tüştük çıgış tarafındagı bulut burganağın görüge bulut. İnternet kolдонуучулары космонавттан ушул сыяктуу сүрөттөрдү байма-бай чыгарып турууну суранышкан. Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Ахматов узакка созулган оорудан кийин каза болду. Ал 1964 жылы Нарын облусунда жарыкка келген. Жогорку кеңештин депутаты болуп 2015 жылы Бир Бол партиясынын тизмеси менен шайланган. Матраимовтун 7 тыйынга тиешеси жоктугун депутаты комиссия аныктады. Бул тууралуу Жогорку кеңештин депутаты Мирлан Бакиров билдирди. Райымбек Матраимовтун иши боюнча Жогорку кеңеште депутаты комиссия түзүлүп, 700 миллион боюнча 7 ай иликтеп, анын 7 тыйынга тиешеси жок экендигин аныктап, тактап чыкты. Сот адилеттүү болушун каалайбыз, деди ал. Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев деген эле сөздөр. Мындай пикирин ырчы Бекбурбиев жеке баракчасы аркылуу билдирди. Москва, жолуккан эле кыргыз мигранттар Кыргызстаныбыз кандай деп сурап калууда. Бары жакшы деп бармакты жогору кылам. Бирок кандай эмес экенин алар менден жакшы билишет. Интернет деген бар да. Алардын бул суроосун качан өлкөбүзгө кайтсак болот деген таризде түшүнүп атам. Качан экенин так билбейм, бирок бүгүн эмес. Анткени бүгүн жумуш орундары дагы деле жок. Ала тоо азыр тескерисинче жыл сайын силердин 2 миллиард которуп турган акчаңарга муктаж. Саясат эки мигрант жолуккан жерде эле катуу талкуу болуп турганын байкадым. Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев деген эле сөздөр. Эмнегедир боштук кылып жатышат. Жумшакко. Инаугурациядан кийин кадр саясатын оңдойт деп күткөнбүз. Бул барышында көпкө узашпайт. Ашанын көчүктөрү буларды мындай назиктигин пайдаланып, тез арада эле шыпырып түшүшөт деген шыбыр кептер. Жалпы багыт туура, бирок экономиканы түшүнүшпөйт окшойт. Чечкиндүү саясий, экономикалык кадамдарды күттүк эле. Бул жүрүшүндө мигранттык тагдырыбыз жакында бүтпөйт экен деп үшкүрүнүшөт. Кыргызстанда жүрсөң баары эле өз жолунда бараткандай, көрө кат деп алыста жүргөн мекендештердин сөзү өзгөчө жүрөктү сайгылайт тура. Бул сөздөр Жапаровка, Ташиевке кулак кагыш деп жазды ал. Булак аргумент кеч. Кече 28 февраль күнү кечинде мурунку башкы прокурор Индира Жолдубаеванын атасы Рыспай Жолдубаев көз жумду. Бул тууралуу жеке булактар билдирди. Бул маалыматты Кара Суу районунун Шаркайлык өкмөтүнүн башчысы Талайбек Тезекбаев да тастыктады. Оба кечинде каза болуптур. Ал Эшме айылынын тургуну болот. Ошол жакта жерге берилет экен, деди Тезекбаев. Рыспай Жолдубаев Кара Суу районуна караштуу Каттаталдык айылдык өкмөтүнүн Эшме айылында бүгүн жерге берилет. Ал 1944 жылы төрөлгөн.